Майли, мен кеттим, жеге. Майли. Кенемен пайда болду экен. Жана кийизиң каерде калды? Ушинтип кесебиз, чубап алып, анан кайра бириктиребиз, жөрмөйбүз. Анан кийин жээк басып шырып, анан кийин шырдак чыгат да. Мен Оморкулова Эмиякан, туулган жылым 54, 70ке чыктым быйыл. Ошо өзү Көк Арттын немеден, казарманга жакын жерден болом, Көк Арттан туннелге жакын. Анан ушул Октябрьский айылына Сапаровкага түшүп, өзү бала кезимен эле чеберчилик кылам. Шырдак, кийиз, курак, өрмөк, чий баарын апам өзү чебер эле. Апамдан үйрөнүп, эми ошо көрүп жүрүп үйрөнүп алдым, өзүм бузуп кайра тиге берет элем. Апам көйнөк тигип берсе, өзүмө ылайык кылып тигип кием деп, өзүм оңдоп түзөп кийип алат элем да. Анан кийин апам уруша берет эле: «Тигип берген эмени кие бербейсиң, ал эмне даалдыратып чоң кылып тигип берет да». Анан кийин эжелеримдин жанына отуруп алып килемдерди токуйт элем. Анан мына өрмөктү эми мындай үч казыкка айланып эле өрмөктү неметип алышат, жипти чуркап алат. Анан кийин мындай коюп туруп эле чатышын чыгарып, мына күзүктү байлап, анан кийин жылуу жерге кыштын күнү да, эми немем суугураак болгондон монтип батарейканын немесине байлай коюп, биягын столдун бутуна байлап коюп согуп атам мындай. Бул эме, бул дагы шерсть, колдон ийрилген жиптен токулат да. Неме, нечке кылып жоондорун жоон кылсаң дагы чоңураак, калыңыраак шалча болот. Бул эми баягындай азыр бул мода болуп атпайбы, жанагындай сурагандар көп болуп атат. Бунучу неме кылышат, көйнөккө кадашат, белдемчеге кадашат, анан дагы мындай оймолору менен ар түрдүү кылып чыгарсаң болот. Азыр занавескага да кадап калыптыр курак менен. Ушул кызыккан үчүн, кызыгам да өзү, кызыккан үчүн бала кезимен эле ушу бузуп мынтип эле окубай эле неме үйрөнгөнмүн. Анан окубай эле кыздарга, келиндерге үйрөттү. Анан мына ар бир жиби эсептелет, мына неметкен сайын эсептебесең, мына гүлдөр туура эмес түшүп калат. Бир жип адашса эле болду, туура эмес түшөт. Ар бир гүлүнө карап туруп мынтип терип алап, анан кийин үзүктү тартып, немени, адыргы, муну адыргы деп коет, могу терме, тере турган ручкасы. Анан кийин мынау кылычтын ордуна мен мына линейканы эле колдонуп атам, мынтип салып эле. Мына кылыч деп коет бунусун, заказ кылып койдум, эми алып келсе керек. Анан муну неметип алып, кайра муну түртүп, кайра дагы мынантип гүл түшөт да. Аркагын өткөрүп, бул аркак. Анан кийин дагы бул кылыч менен мынтип бекитип, анан дагы бул немеси, жанагы ручка кайда, ушу ручка сыяктуу таякча жасап алыш керек экен да. Анан мынтип бирден жибин теребиз. Бир жиби терилбей калса эле гүл кыйшайып мыйшайып, мондай кылып антип терилет деп. Анан муну мындай кылып туруп, кайра жипти өткөрүп алып, анан муну дагы тартып, анан мына арасынан чатышталабыз да, жакшыраак тартыш керек. Мынтип чатышталып, анан муну өткөрөбүз. Анан муну өткөрүп туруп, кайра муну тартканда мыналар түшүп калат да, жакшынакай болуп. Азыр мына бир жиби чыгып кетти мынандай.